Саламатсыздарбы спорт сүйүүчүлөр, аралаш мушташ өнөрүнүн күйөрмандары, НТ Спорт каналында Спорт Тайм берүүсү кызматыңыздарда болсо, мен Эркин Абдуллаев. Ошол аралаш мушташ өнөрү болуп көрбөгөндөй, Кыргызстанда дүйнө жүзүндө кулачын жайып турган учуру ушунчалык сонун бир жакшы деңгээлде деп айтсак болот. Андыктан бүгүн дагы биз дал ушул теманы кенен козгойбуз. Анткени биздин Кыргызстанда дүйнөдө кыргыздын желегин желбиреткен жана ошондой эле мыкты мушкерлерди чыгарган машыктыруучуларыбыз бар. Андан сырткары дал ушул спорттун дал ушул тармагына өздөрүнүн ар кайсыл тараптан өздөрүнүн салымын кошуп келе жаткан тиешелүү адамдар бар. Андыктан мына биз ошолордун баарын бүгүн студияга чогултканга аракет кылдык жана алгач негизинен теманы биз ошол M1 Global уюму тууралуу баштайбыз. Ага чейин студияда конокторду тааныштырып алалы. Кенжебек Чекиров, Греплинг федерациясынын Кыргызстандагы президенти жана ошондой эле Fighter KG спорт клубунун негиздөөчүсү жана жетекчиси. Кош келипсиз, Кенжебек агай. Саламатсың, Эркин. Жана ошондой эле Мырзамидин Пазылов, Кенжебек агайдын жанында отурган, бул M1 Global 10 турниринде чемпиондук курду утуп алды эле. Мына ошол бойдон көптөн бери көрө элек болчубуз. Мына бүгүн студияда Мырзамидин тууралуу дагы берүүнүн жүрүшүндө кенен сөз кылабыз. Ал эми биздин оң жагыбызда мына Мирбек Касымов, бул ошол M1 Global уюмунун Кыргызстандагы жана Борбордук Азиядагы эксклюзивдүү дистрибьютору. Мына чындыгында өтө чоң салым сен да кошуп келе атасың. Ошондой эле Канат Келдибеков, куттуктайбыз чын дилден. Мына ошол ВЕФ 74 гран-при биринчиде сен жеңүүчү болдуң. Биз чын дилден жалпы жамааттын атынан, НТ Спорт каналынын жамааттын атынан куттуктайбыз. Жана ошондой эле Элдияр уулу Байжан, сен да гран-приге катыштың. Жана сен менен дагы сүйлөшө турган сөздөр бар. Кудай буйрса берүүнүн арасында мына Жолборс спорт клубунун өкүлү, буга чейинки көрсөткүчү Шердоктогусу 3 жеңиш, 1 жеңилүү менен келе жаткан. Ошентип коноктор менен таанышып алдык. Жана ошондой эле эң негизгиси бүгүн биз Бусурманкулду ошол бул жерде Бусурманкул менен чогуу сүйлөшүп олтурсак жакшы болмок. Бир аз сыркоо болуп калыптыр. Андыктан студияга келе алган жок. Себеби теманы ошол M1 Global уюмунан баштап аткандыктан ошол Бусурманкул аркылуу келсек жакшы болмок. Себеби ал чындыгында Кыргызстандын намысын өтө жакшы коргоп жүрөт. Бирок ал өзү жок болсо дагы ошол Бусурманкулдун машыктыруучусу кандайдыр деңгээлде анын атасы деп айтабызбы, мүмкүн ашыгыраак айтып койгондурмун. Эми аны Кенжебек агай өзү кенен айтып берет. Кенжебек агай мына ушул сыркоолоп калды Бусурманкулчу. Бирок ал машыгуудан жараат алып калган жок, машыгуу учурунда же башка нерседен эмес. Менде ушундай суроо туулат да, спортчулар да көп угам. Эмнегедир аябай спорттук калыбында, жакшы спорттук калыбында болгондо тумоолоп калат, шамалдап калат, суук тийип калат дегендейчи. Ушундай мыкты спорттук калыпта болгон учурда назик болуп калабы мушкерлердин, спортчулардын эмеси, ден соолугу. Мен да биринчи силерге дагы ошо НТ Спорт каналынын жамаатына биздин отурган балдардын баарынын атынан чоң ыраазычылык билдирип кетейин. Ошо өзүнчө жакшы терең бара-бара силердин дагы ошо берген силердин комментарийиңар, сүйлөгөн сөздөрүңөр, ошо ММА тармагында греплинг болобу, кайсыл спорт болбосун, ошонун баарын тең жакшы терминологияларын туура колдонуп, силер анализ жүргүзүп, келечектеги ута турган мушкерлердин прогноз кылганда жакшы үйрөнүп кетесиңер да. Буларды силердин аналитикалык жакшы өздөштөрүңөр жакшы болуп атат. Силерге чоң рахмат да. Эми сиздин сурооңуз боюнча, Эркин Дайденба биякта жалаң спортсмен балдар отурат. Булар жакшы чоң мелдешке даярдануу убагында режимге түшүп калышат. Себеби дегенде тамак, уктоо, даярдык бүт режими болгондон кийин көп учурда баягы күнүмдүк жөнөкөй карапайым жеген тамактардан ылгап калгандан кийин туулган күн жок, той жок, аш жок болуп калып атат да. Ошондо иммунитет өзүнүн залакасын берип калган учурлар бар да. Ошон үчүн терезени ачып койсо деле шамалдап калат, муздак суу ичип калса деле ооруп калат. Бирок бара-бара профессионалдык деңгээлге чыккандан кийин бул менин эле оюм эмес. Профессионал болгондон кийин кечигип калдым, уктап калдым, ооруп калдым деген бойго даярдык учуруна башталганда
эч бир нерсе тоскоол болбогонго аракет кылыш керек да. Эгерде баягы чоң эле катуу бир жаракаттар, тоскоол, утушка тоскоол боло турган нерсе болуп калса, ошого карата гана токтолуп калбасак, калган нерселер бул солдаттай гана иштеш керек да. Өтө жакшы, чындыгында Бусурманкул биз жалпы НТ спорттун жамааты жана бул жерде отурган спортчулар, машыктоочулар баарыбыз эртерээк сакайып кетишиңди каалайбыз. Жана алдыда албетте биздин эл үчүн көп ийгиликтер жаратасың деп ишенсек болот. Анткени командаң өтө жакшы. Мына Кенже агай эми ошол Имуан Глобал тууралуу сөздү улай берели. Ал жакта Бусурманкул менен кандай келишим түзүлдү эле, андан кийин ал жактагы мушкерлердин деңгээли тууралуу сүйлөсөк да, же ошондой эле мисалы үчүн акыркы беттешин ала турган болсок, мына Залимхан Зелимбек Омаров менен ошондо ушул геймплан өзгөчө болду да, мындай беттеш болгон тактикалык чор. Сиз өзүңүз грэплинг боюнча федерациянын президенти, андан сырткары көптөгөн мына ушул тармакты жакшы билесиз дагы, эмнегедир Бусурманкулду партерде көп иштетпестен туруу абалында көбүрөөк аракет кылдырдыңыз да. Ошол сиздин геймпланбы же кандай эле ушул тууралуу? Эң биринчи бизге профессионалдык деңгээлге чыккандан кийин бизге атаандашты сунуш кылат 1-2 ай мурун. Ошол атаандашты биз кабыл алабызбы, албайбызбы? Ошо менин шакиртим экөөбүз отурабыз дагы кеңешебиз. Ошо М1 боюнча сөз болгондо булар ММА тармагындагы абдан кадыр барктуу, абдан тажрыйбасы чоң организация уюмдардын бири болуп атпайбы? Уже 22 жыл болуп кетти. Булардын башында турган Вадим Григорьевич Финкельштейн, Федор Емельяненко ошо учредительдери болуп, ошо булар ошо Россиядагы агентство спорта, Министерство спорттун тизмесине реестрге кирген бюджетный организацияда болуп калат. Анан бизге Бусурманкул боюнча сөз болсо, булар бизди абдан жакшы тегирмендерден өткөрдү. Биринчи баса белгилеп кетиш керек, заменага чыгып калды. Мен ошо мезгилде чемпионат мира грэплинг боюнча IDC-ден Финляндияда жүргөм. Ошо мезгилде параллельно биз Жакшылык Куранов деген балам бразилец менен күрөшүп атканда, ошол эле учурда Бусурманкул Татарстанда Диего Давелла менен мушташып калды да, Татарстанда. Анан ошо Бусурманкулдун биринчи бой жөнүндө айтсак ошол эки түшүнүктүү туура эмес нерселер болуп калды. Анан темчип калганда ниче кылып коюшпады. Анан бирок ошо кызыгы булар биздин Бусурманкулдун өзгөчөлүктөрү, жүрөгү ачык бала. Мен буларды аракет кылганым ырдагыла дейм да, тартынбагыла, бийлегиле. Көп учурда бир туугандары, достору, байкелери канаттарын кесип коет да. Ырдай албайсың, бийлей албайсың деп атып. Мырзамедин биздин студиядан ырдап кетти эле бир эфирде. Бусурманкулду ырдайт. Анан канатты качан ырдатам билбейм. Банядан эле, баняга алып барганда эле ага артыңызды чаап берейин деп эле веник көтөрүп, бирок аябай чабат. Ал жагын билем да. Анан жана М1 боюнча Бусурманкул бизди бардык тегирменден өткөргөнүнүн себеби черный пояс, кара пояс бразильский джиу-джитсунун баласына салды, 2 жолу мушташты угуттук. Кийин анан стоечник балага салабыз деп матчмейкерлер бизди салды. М1дин бурунку экс-чемпиону Максим Дивничке салды. Ал өдүңкү эстен ылдый түшүп келди. Ага өзүнчө тактика койдук. Анан бизди көрөлү деп вольный борьбадан, эркин күрөштөн немец баланы салды эле, бирок травма алып калып бара албай калдык. 3-4 күн калганда травма алып калып атпайбы Бусурманкул. Бирок андан кийин кайра эле борец. Булардын өзүн байкап көрсөңүз, бразильский джиу-джитсуну көрдү, аны утуп кеттик. Максим Дивнич стоечник, хороший боксер, профессиональный кикбоксер, аны уттук. Анан Зелимбек Омаров деп дагестандыктар туулса эле разряд менен күрөштөн туулушат экен да. Анан ген планды утпайсызбы? Булар планы боюнча биз аны алар деле бизди изилдейт, биздин плюс-минустарыбызды карайт. Жакшы, жаман жактарыбызды сканировать этет, рентгенден өткөрөт. Биз анан 100дөн ашык план коебуз. Анан эң биринчи алардын эмне куралы болсо, мисалы, ал курал мушташып атканда, анын бизге койгон генеральный планын биз бузушубуз керек. Бизди ута турган планы бар да. Өзүнүн эң биздин преимуществону көрөт, стойкадан уралабыз, оң кол иштейт, сол кол иштейт, ошону көргөндөн кийин биз анын Зелимбектин планын полностью эң биринчи бузушубуз керек болчу. Анын парттерге эптеп жыгып алып эле бизди алдан тайытам деген план бар болчу. 14 проход кылды, 2 бутка 14 проход чисто накрыли да. Жаап салдык.
уже бүттү, анын желаниясы да кетип калды. Акыркы раундда бутка деле кирбей калды, негизи. Себеби дегенде анын баягы планын бузуп салдык да. Анан көп учурда ойлоп калышат экен да, Бусурманкул эрте утуп жүргөндөн кийин эле ушундай бир ассоциация калып калат экен да, элдин оюнда нокаут турса экен эле дей беришет да. Нокаут ал бир Кудайдан да, аны билбейсиң. Ал деле мисалы жүгөрү семишке саткан чыккан жок да, ал дагы бир даярданып чыккан бала да. Анан бой көрсөтөт, анан бул жерден ошо тактика, ошо кыска мөөнөттүн ичинде, анан стратегия, алыскы мөөнөттүн ичинде кандай кылып утушубуз керек деген ошол жакта функционалка, физика, баардык психологический бүт факторлордун баарын кошуп келип туруп, аны даярдап туруп тизгинин чыгарып коесуң да. Бирок жана ар кандай абал болуп кеткенде баары бир мушкер өзү чечим чыгарышы керек болот да. Мен дайыма балдарыма айтып коем, биз футбол, баскетбол, волейболдон өзгөчөңөр бар дейм, мырза. Канатта ойлойт. Эң биринчи утканда, единоборствода эң биринчи спортсмен утат. Утулса дагы эң биринчи спортсмен утулат да. Утат же утулат. Андан кийин тренер чыгат, анан клуб чыгат. Андан кийин атам экенибиз дейт. Ошон үчүн утулса баягы баары толтура. Утулуп калса эч ким жок да. Ошон үчүн булардын бирок октагондун ичине чыгып жүргөн балдарды биздин акыркы убакта аябай Кыргызстанда өзгөчө жакшы өнүгүп келатпайбы? Бул жолбош жүрөк балдар деп коем. Раз на раз, один жекеме жеке деген чыгыш баарынын эле жүрөгүнө кире бербейт. Бирок азыр ошо аны өзүнчө сүйлөшөбүз го, сурооңуздар боюнча ошо жооп бердим го деп ойлойм. М1 бизди Бусурманкул Абдибаевдин ар кайсы жактан текшерип келатат. Анан менин ошо матчмейкерлер менен сүйлөшкөндөрүм боюнча булар бизге титульный бойго жакындатышыбыз керек болчу да. Жакын уже келип калганбыз. Бүт параметрлер боюнча биз толук кандуу М1дин куруна толук беттешке биздин мүмкүнчүлүгүбүз, укугубуз бар эле. Бирок эми ар бир уюмдун ичара өзүнчө саясаты бар да. Ар бир себеби дегенде алар өзүнчө акча салып атышат, чоң акча салып атышат. Анан Россиянын балдары утулуп калып атат, кавказдыктар утулуп калып атат. Анан көтөрүш керек болуп атат да. Ошон үчүн акыркы жолу бизге да мартка, 30-мартка сунуш берилген. Бусурманкул боюнча Бусурманкул экөөбүз сүйлөшүп, акыл калчап, ойлонуп туруп айттык, биринчи ден соолукту кармайлы. Себеби дегенде 5-6 позвоночник, шейный позвонок деп коет, ошол жакта мурунку илгерки бир грыжасы бар экен, ошонусу өрчүп кетип атат да. Стойкадан иштеп, алап уруп тепсе жакшы, ММА грэплингке, партерге киргенде эле кичине моюн алдыртып эле, кичине кыйналып калып атат. Анысын көрүп туруп, мен мисалы как устат катары, насаатчы катары мен чыгарганга каршымын да. Андан көрө жакшылап даярданабыз. Анан жакшы буюрса, атаандашты берсе, кийинки май айларына деп Кудай буюрса, күч кубат берсе, ошого барабыз деп атабыз да. Ал титулдук беттеш болбойт, Эми бул мен жана айтып кетпедим эркин. Ар бир уюмдун да ошо Bellator, UFC, М1, ВФ биздеги Кыргызстандагы ар бирөөнүн ичара саясаты бар. Өзлөрүнүн түртө турган балдары бар. Саясат аякта да бар да. Туруп туруп эле кыргыз бала жакшы экен, аны көтөрүп туруп эле чыгарып койбойт да. Демек, бул тууралуу кенен шашпай сөз кылалы. Чындыгында аябай кызыгып кеттик. Мен да көп нерсе сурагым келет да сизденчи. Жана ошондой эле мына ушул өтө жакшы бир жогорку деңгээлдеги дүйнөлүк бардык стандарттар менен иштеген ошол М1 глобал уюмунун ошону Кыргызстанга алып келип, биздин Кыргызстандагы көрүүчүлөргө жеткирген Мирбек Касымов. Ал убакта кыргыз мушкерлери чыга элек болчу, чындыгында М1 глобалданчы. Анан ошол убакта эле мына Мирбек ушул НТС каналына алып келип, ушул биздин элге көрсөтүлүп баштады. Ошол убакта бизде көрөрмандарда качан ошол жактан кыргыздар чыгат экен деген бир ойлор бар эле да. Ушу кантип НТСке ошол келип калды? Жана бул ушул трансляция боюнча М1 глобал уюму дүйнөлүк аренада деңгээли кандай? Саламатсыңбы экен. М1 боюнча НТС каналы менен биз 3 жылдан бери иштешебиз. 3 жыл үзгүлтүксүз НТС М1 глобалды көрсөтүп биздин элге тартуулап келет. Башында 2 жыл биз НТС спорт жамааты менен чогуу 10-15 деген мушкерлердин тизмесин жөнөткөнбүз. М1
M1 selectionга башында көрөлү, биз мушкерлер да кирсин. Бизден эч ким жок болчу. Жөнөттүк, эч натыйжа болбоду. Андан кийин Кенжебек агай өзүнүн жигиттерин M1 Global'га чыгарганда биз аябай сүйүндүк. Бир чети M1 Global НТСтен көрсөтүп баштаганда эч кандай мен ойлойм, НТСтен көрсөтүп баштаганда да көптөгөн мушкерлерге бул M1 Global Кыргызстанда бүт цифровой көрсөтүлүп баштагандан кийин көп баарына жеткиликтүү болуп көрүлүп, ошол дагы бир аз түрткү берди деп. M1 Global болсо азыр дүйнө жүзүндө 100дөн ашуун мамлекетте көрсөтүлөт. Рейтинг боюнча Европада 1-чи орунда турат. СНГда деле 1-чи орунда турса керек деп ойлойм. Элдердин көргөн саны боюнча, телевизор аркылуу көрүү саны боюнча рейтинги. Бизде азыр 3 жылдан бери НТС көрсөткөндөөн байланыштуу мурдагыдан да рейтинг азыр көтөрүлдү. Каналдардын арасында 1-чи орунда турат деп ойлойм. Именно M1 Global. Ошол чындыгында M1 Global азыр калың кыргыз элине, кыргыз көрөрмандарына жетип атат деп айтсак болот. Ал дагы беттештердин баарычы. Жана Канат дагы бир жолу жеңиш менен куттуктайлы. Анткени жеңишке жеткенден бери биздин студияга эми келип отурасың. Беттеш жеңилге турган жок. Мен өзүм баяндап аттым эле ошол жакта. Алгачкы беттештен баштап эле негизги аягына чейин да, акыркы финалдык беттешке чейин ала турган болсок, ошондо башында биринчи эмес, экинчи беттештен баштайлы. Мисалы үчүн Бекболот Адылбеков менен сен таймашканда сенин жүзүңөн мындай байкалган жок да, мындай сөзсүз түрдө аны бир нерсе кылышым керек, мындай аябай мындай душман катары эмес, дос сыяктуу, бирок спорт болгон үчүн экөөң беттешип аткандай таасир калтырды. Ушундай кыргызстандык менен кыргызстандык, сен же тааныган мушкерлер менен беттешкенде кандай сезим болот? Биринчиден, ассалам алейкум, кыргыз элим. Эми ал жөнүндө, спорт жөнүндө айта кетсем, ага чейин келип кеткенбиз, байкачы. Беттешке чейин. Беттешке чейин. Эми Бекболот жөнүндө айта кетсек, таза эле уруштук, жакшы эле бойлор болду. Эми кандай десем, проход жасап, кирген аракет жасам, ал защитасын койду эле. Анан ошо стойкадан до конца иштегенге аракет кылдык да. Стойкадан иштеп элечи, кирбей эле. Бекболот немесин билем да, стойкадан иштегенчи. Ал көп проход кирбейт. Бүт программа менен иштедик да, биз делечи, карап, Бекболот проход кирбейин билем, анан ударларынан карап, байкаштырып, стойкадан иштегенге аракет кылдык да. Стойкада эле иштеп, жана бир добуштан алып баруучу айтпады ринг анонсорчу, бир добуштан дегенде экөөң бири-бирин карап, минуттум деп тамашалашаттыңар го. Тамашалашпы, мындай жылуу мамиле деген да, негизинен албетте биз үчүн дагы ошол жакшы. Мен баяндап атканда деле эки кыргызстандык бири-бирине чыгып калса, мындай башкача сезим болот да. Сенде ушундай кандай негизи эле Кыргызстандыктар менен? Айтып атам, аякта контрол кылып турдук да, кимге очко кетип атат. Постоянно дорого этип иштеп атпадым. Очко мага кетип атканы билип турат да, бягын. Ушинтип иштедим го дейм. Андан кийин Кыргызстанда кыйкырып атканда кыргыз элиме ошо рахмат, ошолор колдоп, коштоп, жакшы туктам берип турду да. Андан кийинки Алимардан менен болгон беттешиңе келсек да, чындыгында хук сокку дейби, ошондо түз таамай соккузатылбады биринчи. Мен үчүн күтүүсүз болуп кеткендей сезим. Эми Алимардан өзүмдүн кандай десем, өзүмдүн бир залда чыгып жүргөн боец да, ал жакшы, молодец. Ударник күчтүү, катуу урат да, тиздүү. Анан өзүбүз чыгып жүргөндө биринчи раундда андай урат деп ойлогон эмес, мен урушабыз деп чыкканбыз эркекчечи. Таза уруш болду, таза эме болду. Анан таза урушабыз деп чыкканбыз, анан ошондой кандай десем, раз-два өтүп кетти, мындайча айткандачы. Ошо прямо өтүп кетти. Анан өткөндөн кийин эптеп ошо туруш керек да. Турбай калсаң до конца, ал билет, ал менин кандай экенин, ал до конца ошентип уруп, до конца эме кылайын деди да. Соккулар мөндүрдөй эле жаады. Мөндүрдөй эле жаады, ал сөз ачыгы. Мөндүрдөй жаады, ошону көтөрө билип, ошо Кудайыма шүгүр, ошол соккулардан, ошол көз караштуу соккулардан Кудай сактады окшойт ошо. Анан бул ишенеме утуп алдык, Кудайга шүгүр.
ошол ыкмаңга кайрылгым келип атат да. Кыргызча эмне дейт? Муун төлөө же кыкынтуу дейби? Удушение эле дейт го дейм аны. Ошол Кыргызча эле. ыкмачы. Негизи ал мен мурун жаңы чыгып жүргөндө, Любительскиге чыгып жүргөндө ушу коронный эмен болчу да. Анан ошого через рука эле түшүп калды, рукасы менен баш өзү эмес элечи. Анан жанагындай ударлардан чыгыш керек да. Ошону до конца тарттык. Бул ыкманы сен демек мурдатан эле ушул Мурдатан, ыкманы. Мен ойлоп жүргөндө өткөндө Эмил Токтогоновду кайсыл бир эфирге чакырдык да. Чакырып анан чогуу баяндап атабыз. Ал эксперт катары мен баяндамачы сүйлөп атып анан бирөө ошондой муунтканда муунта албай атат да. Анан айттым да ыкма таза аткарылбай атабы же тиги мойнун берип койгон атаандашы күчтүү болуп бербей атабы десем, мага келгенде кантип муунтканды үйрөтүп коймокмун деп атат да. Эмил Токтогон, Эмил агай жөнүндө айта кетсек, Эмил Токтогон агайдын бойлорун мурда көрчүбүз. Ал Эмил агайды ошо кандай десем, ошо удушение менен көп тартчу да. Ал колу карлыбы, ыгын билет да Эмил агайчы. Ошо Эмил агай катуу тартчу мурдачы. Анан ошонун Эмил агайдын бойлорун көрүп да биз да чоңойдук да. Кандай тартыш экен. Демек башынан эле бар экен Бар негизичи. Анан Кенже агай сизге кайрылгым келет да, ошол ыкманы мындай колдонгондо негизи колу кыска мушкерлерге ыңгайлуубу же бул ага карабайбы? Мен азыркыга чейин грэпплинг, универсалдык күрөш бул багынтууну пропаганда кылардын алдында мен терең изилдеп, дүйнө жүзү боюнча кайсы мектептер кыйын, кайсы регион, кайсы мамлекет кыйын деп ошону барктап, баалап, семинарларга чейин барып жүрдүм да. Бирок акыркы кайсы бир жылдары Манас барбы, кайсы жыл экен, Японияга барганыбызда канча 20дай мектеп каршы чыкты да. Ошо байкап отурсам, ошого чейин эле билсем, эми Япония деген кандай чоң 150-140 миллиондон ашкан мамлекет. Ар бир мектептин өзгөчөлүктөрү бар. Ошо бир эле ыкманы, мисалы моякта канча болсо 6 болсо отурабызбы? 6 мектептин ошол эле бир ыкманын тартканын өзгөчөлүктөрү ар түрдүү да. Анан аларды жакшы ыкмаларын үйрөнүп туруп, өзүң алардан биринчи өзүң кошушуң керек ошого өзүңдүн мектебиңдин методика ошентип чыгат да, мектеп кантип жаралат. Когда сен биринчи өзүң изилдеп, биринчи баягы зеркальное отражение деп коет да, биринчи сен бирөөнү көрүп окшоштурасың. Ошо менен көрүп туруп, бирөөнү экөө үчөөнү окшоштуруп туруп, өзүңө ыңгайлуусун табасың. Бирок ошого жараша кайра өзүңдүн өзгөчөлүгүңө, анатомиялык скелетиңе, сөөгүңө, булчуң этиңе, жана сен айткандай боюңдун узун кыска, колуң узун кыскасына ошого жараша өзүңдүн ыкмаңды сен канжардын, кылычтын, бычактын мизин курчуткандай тренировкадан машыгуу процессинде аны миллион жолу кайталашың керек да. Анан ошондо сен кандай атаандашың чыгып калат, ошого жараша кайсыл учур болбосун, ошо аябай жакшы бир ыкманда колдонгон нерсе өтүп кеткенге бир 99% мүмкүнчүлүк болуп калышы мүмкүн да. Ошондон бөлүп калса дагы, андан 99 жок болуп калып, 1% болуп калса дагы, ошону колдонуп тартып кетиш керек да. Өзгөчө ойго берилип кеттим, чындыгында аябай сону түшүндүрүп бердиңиз да. Демек ар бир ыкма кайсыл бир мушкер үчүн ал ыкма өзүнчө, демек анын ошону колдонгону дагы бир өзүнчө бир эксклюзивдүү сыяктуу бир нерсе. Менин кол алдымда өсүп келаткан балдар көп. Мисалы мен Кыргызстанга гран-присине барганда биринчи эле ошо баарына раздевалкадан, тренировочныйдан баарына тең мына канаттар балдар отурган, баарына тең кол кармап, ыраазычылыгын айтып, жакшы чырдашпай, жакшынакай өзүңөрдүн бийик деңгээлиңерди көрсөткөнгө аракет кылгыла деп коюп кеттим да. Андан тигиге болушам, буга болушам деген чоң нерсем жок болчу. Жана Расул Тезекбаев деп кол алдыма мурун өсүп калган, бирок азыр мен айтып кеттим го, ал азыркы мезгилде өзү алып семетей деп клуб ачып, өзү машыктыруучу болуп, өзү спортсмен да болуп, толук кандуу жакшы машыгууга даярдана албай атат да. Анан эң биздин ошо өзгөчөлүгүбүз кыргыздардын 5-я точкасы деп коет. Жамбаш сөөгүбүз, куймулчагыбыз жерге жакыныраак, атка ат мингенге жакшыбыз да, кылымдап ат минип келаткандан кийин. Анан күрөшкө дагы ошо муунтуу, багынтуу, кайруу ыкмаларына кыргыздар аябай жакын экен да. Анан сиздер канында бар деп коесузбу ошол. Анан сиздер маалымат булагындагылар көп учурда сурап калат. Кыргызстандын мушкерлери көп, анан өзгөчөлүктөр эмне деп.
мен баса белгилеп кетем, кылымдап ба өз боз үйүн, үйүрүн, жайлоосун, кыштоосун кылымдап кайтарып келген жигит кан тамырында бар. Инженерный, генный инженерия боюнча дагы канда бар. Ошо ойгонуп кетет да. Функционалкасы, физикасы жетпей калган күнү дагы ошо өзүнүн мүнөзүн, курч мүнөзүн кошот, жолборс жүрөк кошот, ошо менен утуп кетет да. Өзгөчөлүгүбүз биздики, мисалы Кыргыздын баса белгилеп кеткен балдардын көп өзлөрүнүн өзгөчөлүктөрү ошо касиети ушул да. Жолборс жүрөк балдар да. Жалпы кыргыз элинин мындай жалпысынан алганда Эң биринчи чоң өзгөчөлүгү. Өжөр, көк бет, дымагы күчтүү, оңой менен багынып берген. ооба. Бул абдан чоң нерсе да. Мына эми ушул жанагы ыкма аркылуу кайрадан Кенжебекайга кайрылып калдык да, эми мына Байжан Элдияр уулу, биз дагы бир жолу саламатсыңбы, чындыгында сен дагы мына ушул ВЭФ 74 Гран-при 1де чыктың, жана биринчи беттешиң эле Бойка менен болуп калды, ошондо ооба мен баяндап аткам, мындай мен албетте калыс эмесмин да. Мен баары бир менин пикирим бул акыркы пикир эмес. Ошондуктан сенин пикириңде кандай болду? Биз бүгүн Бойканы да чакырдык эле, белгилүү себептер менен келбей калды да. Ошол беттеш кандай өттү? Ал беттеш мен өзүм 100% менин колум көтөрөт деп тургам ал жерде. Ошого анан Бойканын колун көтөрүп салганда өзүм түшүнбөй кеттим ал жердечи. Кандай эмне болуп кеткенинчи. Ошол жерде аябай өкүнүчтүү болду мага. Ал көбүнчөсү туруп беттешет эмеспи? Партери кандай болуп калыптыр? Мисалы үчүн ошол жактарынан акыркы жылдарда андай өнүккөндөй сезилип атат да. Билбейм, мен Бойка менен буга чейин беттешкен эмесмин. Биринчи беттешим болду. Даярдыгым жакшы эле болчу, мен оюм жакшы эле болчу, финалга чейин келем деген бар болчу оюм. Кыскасы уткасың. Кыскасы мен өзүм үчүн уттум, Бойканы уткан жокмун анан. Буюрса алдыда ден соолугуң чың болсо, далай ирет жеңиштер багындырасың деп ишенели. Негизинен эле биз ушул Гран-приде баардык мушкерлер чыгып аткандачы. Жок, калыстар эмнеге андай чечим кылып койду, мен ошого түшүнбөй кеттим ал жерденчи. Күчтүү болсоң кийинки беттештерди аны далилейсиң албетте. Биз да ишенебиз. Эми баардыгы кыргызстандык мушкерлер негизичи. Андыктан биздин мушкерлер башка өлкөнүн өкүлдөрү менен чыккан учурда деле утса сүйүнөбүз, утулуп калса эч качан күнөөлөбөйбүз да. Анткени ал биздин бала, анткени ал Кыргызстан депчи. Мен да өзүм эле кыргыз балдарыма урушкум келбейт. Биякта Гран-при болуп аткандан кийин мен бүт баары участниктин баары эле өзүн көрсөткүсү келди бияктанчы. Менин эле ошондой оюм бар болчу. Финалга чейин келейин дегенчи. Анан ото жолдон тигиндей чечим чыгып калганда түшүнбөй кеттим өзүм. Эле кийинки беттештерде ийгилик каалайбыз. Жана негизинен эле эми ушунча Кыргызстан бир салмак категориядан ушунча Кыргызстан мушкери сапаттуу беттешти өткөрүп атканына бир жагынан ыраазы болсо болот да. Канчалык биздин мушкерлердин деңгээли өстү депчи. Эми мына Мырзамедин Пазылов Емуан дейм, ВЭФ глобал 10 турниринде ошондо Арет Бекишевден чемпиондук курду. Утуп алдың эле ал жакта калыстардын чечими менен, бирок бир добуштан кадимкидей беттештин сапаты боюнча жеңип чыккансың да. Мына ошондон кийин биз студияга келип кеткенде эле Кудай буйрса Емуан глобал менен сүйлөшүүлөр жүрүп атат деп айткандай болду эле. Кандай болуп атат? Ошол беттештен бери сени көрө элекпиз. Биринчиден саламатсыздарбы? Ошо Арет экөөбүздүн беттешүүбүз болгонуна быйыл ровно 1 жылдын жүзү болуптур. Андан кийин ошол Емуан глобал уюмуна агайларыбыз менен ошол дагы Айбек Мусаев деген агабыз бар. Ошол агалар менен ошол Емуанда сүйлөшүүлөр жүрүп аткан. Азыркы учурда ошол официальный бой бериш аларга бир аз өздөрүнүн боецisi көп болгондуктан азырга чейин бере элек. Но орто жолдон бизге Титан FC деген Американын организациясы бар. Ал организацияга декабрдын 21-inde бой берген болчу. Ошо биз агайыбыз менен жакшы даярданып, жакшы формага келип,
бойго 4 күн калган учурда биз весибизди кууп ошол гейм план коюп сопернигибизге жараша жакшы дайынданган болчук. 4 күн калганда сопернигибизге виза аркылуу Казакстанга кел албай калган менен уже клеткага чыга элегиме ровно 1 жыл жүзүп алдым. Анын ордуна башка бирөөнү чыгарган жокпу же жөн эле ошол беттешти эме кылып коюшту? Жок, менин ордума жок, ошол ордуна соперник ошо заменага издешти. 4 күн калганда Казакстандан же Өзбекстандан, Тажикстандан соперник таба алышкан жок. Аз убакыт калды деп эме болбой калды да, замена. Ошол замена болбогондуктан себебинен биздин бою болбой калды. Алдыда кандай демек келечекте пландар? Азыр Титан FC менен түзүлгөн атабы эми? Азыр эч кандай организация менен келишимибиз жок азыркы учурда. Ошол айтылган эле М1де агайлар сүйлөшүп атат, Кенжебек Шекеров агайыбыз ошол One FC, то есть М1 организация менен сүйлөшүп атат. Буюрса кайсыл организациядан удобный бизге эме чыкса, ошол организация менен контракт түзүп иштешке даярбыз. Демек ага чейин чемпиондук курду коргоп калышы мүмкүн дедиңиз, мына биз эфирден сырткары сүйлөшүп калганда Кенжебек агай айтсаңыз да, эми азырынча демек келишим жок болсо ошол ВЕФтин алкагында эле чыгып турат да, чемпиондук курдун коргошу керекпи? Мисалы үчүн 1 жыл убакыт өтүп калды. Курду, чемпиондук курду коргоо мезгили келип калды, ошого да даярданабыз буюрса. Анан мына айта турган нерсе, мына Мырзамедин Пазылов жөнүндө сөздү улантып коеюн да, айтпай үйлөндү да. Кош болсо, бек болсун, жакшы жашоосунда жаңылануу нерсе болду, аны айтпай калып атат да. Анан 66 килограммдагы салмакта Бусурманкул чемпиондук курдун ээси болчу да. Анан биз ошо эмелдер айткандагы эмне кылабыз, деги Бусурманкул, мисалы Бусурманкулдуку уже контракт болгондон кийин башка оюн менен мушташа турганга мүмкүнчүлүгү жок да. Ал бир. Анан бул канаттарга абдан бир жагынан мурунку Панкратион мезгили келе түштү да буларгачы. Себеби дегенде азыр профессионалдык деңгээлде мушташканда 2 ай ортосунан өтүш керек да. Бир эле бойдун ортосунан 2 ай. Себеби дегенде баш мээси чайкалып калат. Кайра жакшы формага келтириш үчүн 2 ай, 3 ай ортосунда дем алуу, даярдануу убакыт бериш керек болчу. Бирок ошого карабай биздин карабайсыңар, өзүңөр эле баарыңар күбө болдуңор го. Мен дагы ошо көрүп абдан бир жагынан сүйүндүм. Бир эле кечеде канча деген өзүнчө беттештерди балдар өткөрүп иштеми. Эми кыргыз балдардын баягы айткым келбейт, байлыкка эле кул болгон балдар эмес да. Мен көбүн жакшы ички дүйнөсүн билем, көз караштарын жакшы билем. Булар мисалы байлыкка эле байланган балдар болсо, анда ар кайсы жакка эле легионер болуп сатылып кете беришмек да. Кыргыздын намысын, кыргыз туусун көтөрөлү. Кыргыз үчүн биз колубуздан келген нерсе, эми математика, химия боюнча Нобелевский премияны албагандан кийин спорт чөйрөсүндө эми мындай баатырлар, мен дагы аракет кылганым баягы Бусурманкулга үй алганга аракет кылып алып бердик М1де. Мен ошондо пресс-конференция сураганда жолукканда айттым эле, мисалы силер сурабайсыңар, мисалы 1-2 жылдан кийин сурайсыңар, эмнеге Тилек Жээнбеков бул Кудай буйрса Америкага барып калса, кичине 1-2 бойдон кийин чоң келишим түзүлгөн турат. Эртең бүрсү күнү мисалы Мырзанын, канаттын, Бусурманкулдун эмне кылып жашап аткан дүйнөсү бар экен, эч кимге сурабайсыңар. Конкреттик мына олигархтар отурат, мына строй компаниялары толтура. Ошол эки көп баатыр, улуттук деңгээлге чыккан баатырлар саналуу да. Ошолорду бирден шефке алып койсо дейсиз. Мисалы мен ушул боюнча чоң эмес, эми жакшы деңгээлде бир дүйнөлүк мамлекеттердин федерациялары менен бизнес жана спорт федерациялары менен болгон привлекательность бизнеси кандай ошолордун айкалышып иштешине деген нерселерди көп жакшы изилдеп келип туруп, мен ошо министр экономикага, ошо спорт тармагына, правительствого бир топ сунуштарды убагында кылгам. Кичине энтузиазм көп мезгилдечи. Бир эле мисалы жакшы чоң бизнесмендер өзүнчө бир клубту, федерацияны толук кандуу алса, же налоговый послабление деп коет, же налоговый каникул деп коет, ошол жактардан түп-түз алып, ошо келечекте өзүнүн атын ошону менен бирге Кыргыздын желегин көтөрө турган балдарды өзүнчө курировать этип,
полдук күнүмдүк баскан турганы спортивный витамини медицина жагынан баардыгын ала турган себедегин эртең мүрсүгүнө 1-2 жыл багыш керек да аларды. Өсө турган балдарды толук кандуу ала туруп, кандай ошол мамлекет жактан жардамы мыйзам түрүндө киргизели деген сунуштарым көп болчу. Анан биздин бюрократия деген абдан өнүккөн экен да мамлекеттечи. Ошонун баары калат экен, столдун алдына калат экен. Мисалы жеке эле өзүңдүн үнүң калып кала берет экен дагы, а муну мыйзам ошо иштеш үчүн. Анан мен балдарга аябай ыраазымын, отурган балдарга баарына ыраазымын. Ошо өзүнүн деңгээлдеринен эле эмес, Кыргыздын атын көтөрүп атышат да. Ошо эки эле ат минген адамдар, ат минерлер, килеген базарларды салган байкелер, акелер мага кайра келип мына дос болуп атышат да. Ошол мезгилдер келип, ошо баатырлар өзүнчө бул жерден ошо улуттук баатыр деген булар мен ойлойм наамга бара-бара келе атышат депчи. Албетте, мына чындыгында ар бири ушундай кыргыздын сыймыгы деп айтсак болот да. Анан Мырзамидин ошондо жанагы америкалык мушкер келе албай калып, беттеш болбой калды. 4 күн калганда атаандаш таппай койдук дейт да. Бизден Рико Бойкалар, мисалы үчүн Иван Глобалга беттешке барып келди. Ушул атаандаштарды алмаштырыпчы. Бусурманкул деле көрсө ошентип баштаган экен башында. Сиз ушундайга кандай карайсыз дейм да, мындай? Бул практика жүзүндө боло турган нерсе. Мындан качпаш керек. Бирок биздин башынан көп учурда биздин балдар Россияда, Казакстан, Кореяда, башка мамлекеттерде иштеп калып атышпайбы? Вообще жигиттер да. Эртең менен кечке чейин иштешет, тренировкага барышат да. Анан заменага бат чыгып алып чыгып коюп эле, анан көп учурда утулуп калып, жакшы толук кандуу даярдык көрбөй эле анан травма болуп калып атат да. Травма болуп калган күндөрдө болуп калып атпайбы? Аларды эсептеген эч ким жок да. Демек, так туура эмес деп айтуу өзү бул боло турган нерсе. Бирок профессионалдык бийик деңгээлге чыкканда М1дин учуру, мисалы, көп учурда заменага чакырып калышат да. Там ар бир эле 57-66 салмактагы балдар аябай проходной вес да, 71-73дөгү балдар аябай көп. Анан ошонун ичинде мен балдарга да айтканым, жөн эле бойду утпай, анан калыстардын чечимине жеткирбей, өзүң жана атаандашың келтирип колун кармап, азамат экенсиң, красавчик деген ошо деңгээлге даярданыш керек да. Анан бал менен, упай менен утуп алдым деген нерсе абдан опурталдуу нерсе экен, көрүп калып атпайбызбы көп учурда. Эми замена деген нерседен коркпош керек. Профессионалдык спортсмен эми ар дайым, мисалы, ОНФС деле бизге деле ошо чакырган, кыска мөөнөттө чакырылган убактар бар да. Бирок мен көп учурда даярдык көрүп турам, анан атаандаш канчалык деңгээли. Жөн эле барып туруп баламды жем кылгым келбейт да. Ал жөн эле утулуп калышына мен мисалы көзүм жетип турган аз келгенсип, ал мисалы оор жаракат алып калышы мүмкүн да. Андан көрө баш тартып койгон оңайлуу да. Сизден ушул теманы козгодук. Эми ушул сыяктуу дагы бир тема бар да. Мисалы үчүн сен 4 беттеш өткөрдүң да, бир күндөчү. Бул сенин организмиңе кандай таасирин берди? Же негизи мындан ары да ошондой өткөрсө болобу, же бир күндө бир беттеш эле өткөргөн жакшыбы? Жакшы суроо болду. Эми буга чейин эле Кыргызияларды көп 4-5-6 бойго чейин өткөрүп жүргөнбүз. Эми айта кетсем, азыр уже профессиональный эме болгондон бери көптөн бери уруша элекпиз да, кыргыбай бойгочу. Анан кандай десем, бир бой урушкандан эле уже урушкум келип калат да, сөзсүн ачыгычы. Физикалык жагы эле эмес, демек психологиялык жактан эле. Жактан да, уже ойлоносуң, ар кандай болот, чарчайсың. Бир бой өткөндөн эле уже урушкум келип калат. Азыр жакында болуп кеткен бойдо мурда 3 мүнөттөн урушчубуз. Азыр уже 4 мүнөттөн кылды да, эndi жеңилирээк кылчу, 5 мүнөттөн эмес, 4 мүнөттөн кылды. Финалга чейин. Финалдыкын 5 мүнөттөн кылган да. Анан кыйын эле болду. Бир бойдон эле желаниең жок кылат, сен ушташкың келип калат. Анан мурдагы баягы биздин каныбызда бар да характер. Өзүмдүн биринчи эмем ошол да, менин характер да. Ошо карата эле утуп алган окшойт. Характерине. Биринчи бойдон эле желание жок кылат. Биринчи бойдон экинчи раундтагы үчүн, экинчи раунддун аяктарында уже кабырга сынып кетти, экинчи кабырга сынды деп. Отказ болуп калды. Бирок финалда деле сен көзүң жанып тургандай сезилди да. Немат Абдрашитов менен беттешип атканда, кадимкидей биринчи беттешке чыкканда. Эми физикалык жактан байкалып турат эми. Жакшы, ошол жөнүндө айта кетсем, мына Немат Абдрашитов деп действительно ага чейинки бойлор бүт жалаң 3 раунд урушту. Ага рахмат айта кетейин. Ал
мен го Кудай жалгап жанагы кабырга сынып кетип, удушение тартып, там эмне болбойт. Короче, ушундай да, ушундай болуп утуп калдым да Кудайга. А тиги Немат жалаң очко менен утtu. Бүт баары менен күрөшүп, даканы 3 раунд урушту да, мындай айткандачы. Анан мага киргенде чарчап калды деп ойлогом, анан карасам биринчи раундда уже ургулай баштады, эле стойкасын алмаштырып, лепша стойкасын алмаштырып. Анан колу узун да манчы. Аны менен күрөшпөсө болбойт. Анан ошондо өзүмдүн немем иштеп кетти окшойт да, анан күрөшүп Кудай буйруса ошо утуп алдык да. Күрөшкө басым жасадым, чарчаганымды билдим да. Негизинен UFC деле башында ушундай беттештерди өткөрчү эмес беле, жанагы Эбат, Танк дегендердин убагындачы, Олег Токтаровдун ошондо бир беттешти өткөрүп, андан кийин ошондой мүмкүн 2 күн болуш керек. Ушу 2 күнүн ичинде жанагы жеңүүчүнү аныктап койчу да, бирок алар андай нерседен баш тартты. Эми азыр ВЕФ ошол бүткүл дүйнөлүк кулат ортаймаш уюму эми 71 килограмм салмактагыларды ушундайын өткөрөбүз деп атат. Элге мен башында ойлодум эле, башындагы биринчи беттештер кызыктуу болуп, кийинкилеринде мушкелер чарчап калып, бир кызыксыз болуп калабы, кандай болобу депчи. Анан бул ирет жакшы болду да, бирок мындан кийин да андай болобу, эми аны убакыт көрсөтөт болуш керек. Бул чемпион, тиги чемпион деген сөздөр көп болуп кетти. Эл өзүндө элек жок деген сөздөр бар да. Анан бул ошол эмеде өткөрдү да. Ким 66 чемпион депчи. Бул жерин да көзгө эме ойго алып коюш керек да. Муну жөнүнө өткөрүп салган жок да, мындай элечи. Демек ошол 66 килограмм кийин ошоңор чыккыла депчи. Ошондой сөз болгон, ошого чыктык да Кудай буйруса. Тооба, мен четин сезип калган. Ысык көлдө Чолпон Атада ВЕФ Global 13 болгондо болсо керек эле, ошондо октагон сыртында бир аз пикир келишпестиктер болгон учурлары эсимде да. Жок, сен тиешең жок ал жактачы, негизи элечи кайсыл бир мушкелердин арасында. Анан ошол 66 килограммда демек ким мыкты деген бул турнирди уюштуруунун артында демек ушундай ачык суроолор бар болчу экен. Эми ага жооп бир жагынан табылды деп айтсак болот. Себеби сен чемпион болдуң. Экинчи жагынан эми сөзүң эмес. Анан кандай десем, кыргызстар менен кыргыз урушку келбейт да, действительночы. Сөздүн ачыгы, баарыбыз бири-бирибиз менен урушкубуз келбейт. Анан ушундай уюштуруп туруп эми ушундай чыйык деп суроолор көп болду, эмелер көп болду. Өзүңдүн ийилериң менен чыгып каласың деп элечи, мына бир залда кылган. Баарыбыз бири-бирибизди тааныйбыз, эми айла жок ушунун чыкканга аракет эме ушундай болуп калды. Ушу аягы ушундай өттү. Кудайга шүгүр, эми чыкканга желание жок дергечи кыргыз менен, сөзүн ачыгы. Андан көрө чет жактан илебойун алып келсин, же чет жакка илебой чакырсын. Даярданып, Кудай буйруса барып мушташа беребиз. Ошол эми сенин максатың, кыялың жана келечектеги планың тууралуу сөз кылалы да. Эми келечекте план бүт эле жакшы организацияларга урушалы деген ой максаттарыбыз бар го дейм. Азыр жакында 60 килограмм. Эсейдесиң, э? Эсейде 60 килограммда 3 бойго контрактым бар болчу. Анын биринчи бой утулуп калдым. Контрактта мындай экен, 3 бой берет экен. 2 бой утсаң, 1 бой утулуп, 1 бой утсаң, да 3-чөйдө берет да. А 2 бой тең пайда тырып кетсең 3-чөй бербейт да. Анан азыр эсейде ошо да бир боюм бар да, Кудай буйрсачы. Анан чакырабыз болот, анан пока уттар, бүт травмалар айыктырып, бир жакшы эс алып, жакшы ойлонуп, өзүмө келип, анан дагы бир күчүмдү бир 60 килограммга дагы бир кууп сынаганга дагы бир аракетин жасайм да, кыргыз элин жери билет, Кудай буйрса. Буйрса аманчылык болсо, ушул дымагың менен UFC'ге чейин жетесиң, жана келип чыгатасың деп ишенебиз, тилек кылабыз. Жана ошондой эле сенин Байжан алдыдагы келечектеги пландарың кандай? Ушул аралашмашташуу мен да кыргыздын желегин көтөргүм келет жакта. Ошо мындай кандай десем, агайга окшоп мындай көп сүйлөйлүбү, сөз кыскалай сүйлөйбүз. Сөзгө жокпуз дегендечи мындай. Аз сүйлөп көп иштейбиз деген. Жок, негизи эле бул спортчуларга тиешелүү, бирок арасында болот сүйлөгөндөрүчү. Бирок баары бир бул нерсе дагы керек. Агай тиги жетпей калган суроолорду агай толуктайт деп ойлойбуз. Эң башкысы чын дилден сүйлөп атасыңар, бир чын жүрөктөн чыгат. Мындай жүрөктөгү чын дилден сүйлөгөнсүңөр. Анан мына Кенжеога эми акырындап жыйынтыктай берели, байкабастан көбүрөөк отуруп койтурбуз. Ушул сиздин командаңыздын, Fighter Cage'деги спортчулардын жана ошондой эле ушул ар бир мушкелердин алдыдагы пландары кандай, өзүңүздүн планыңыз кандай?
Ең бірінші мына біздің бүгінгі тема болған М1 глобал жөнді анан Кыргызстанда мына бүгінгі ВЭФ Эртай Машкулатов Федерациясы ошо жакшы өзүнүн кадамдарын жакшы тыштап келатат. Ошо Руслан Кыдырмышевка, Эмиль Токтогоновторго ошо күч кубат берип аракеттерин кылып, жакшы сапаттуу бир жакшы бир элге тартуулап турса деп айтып кетем. Анан Мирбек дагы М1 глобалдын өнөктөшү болуп калып атпайсыңбы, дистрибьютор катары. Булардын дагы өзүнчө эмеси өзгөчөлүгүңөр бар, сунуш кылганга мушкерлерди да. Ошону мисалы эркин колдонуп кетиш керек да. Ошо Эркин мырзага дагы ошону баса бергилеп, биздин мисалы ар бир мисалы мен дайыма эле айтам, Fighter KG дейт. Анан бу Fighter KG деп чечмелегени боец Кыргызстана 7 жылдыз турат, 7 областтын балдары бириксин деген ниет менен эле мен чогулткам да. Мен өзүм мисалы ата бабам, атам менен апам дагы Нарындык, Тынымсейит, Бугу деп койсом, мен кээ бир учурда күлөм. Анан мен мисалы нарындыкмын дей берсем, анда клубка мынтип жазып койбоймбу, нарындыктар гана машыгат депчи. Анда 6 областтын балдарын эмне кылабыз? Ошон үчүн баягы ошондон алыс болуп, кичине масштабныйраак, баягы философияда айтып коет, диалектикалык көз караш депчи. 2-3 кадам алдыга тек канатта айтып кеткендей, Кыргызстан үчүн таза бүтүрүп туруп, арышты тей жака ошо 7 областтын балдары биригип, ары жака аттаныш керек да. Көп нерселерди анан ичала биринчи айыл менен экинчи айыл болуп эле андан өдө бийик болуш керек. Анан Мирбек мырзага дагы ошо сунуштарды айта кетели. Булардын өзлөрүнүн привилегиясы бар, өзгөчөлүктөрү бар. Биздин ошо жакшы мына аты чыгып келаткан канча балдарыбыз бар. Ошолорду М1ге түртө турган мүмкүнчүлүктөрү бар да. Биз па келишим кылабыз, бирок аларга мисалы матчмейкер сиз болсо дагы мисалы абдан зрелищный, кооз, жакшы көрсөткөн балдарды тартасыз да. Анан өзүнүн мен айтканда өзүнчө саясаттары бар да, ичеринде, өзүнүн мамлекеттерин, даже ошо UFC'де бар ошо саясаттар. Жакшы балдардын баарын чогултабыз деген чоң генеральный главный чоң бир проекттер бар. Бирок ошону менен бирге минтип кууш келгенде эле ичара сөз болгондо эле кичине башкача чечип коюшат да. Бирок ошо бизге мүмкүнчүлүк 100%-тен 100%-тан 1% болсо дагы ошо кайрымакты илип калыш керек. Кыргызстан ким экенин М1 болобу, UFC болобу, UFC болобу, ошо кайрымакты илип туруп, желекти барып сайып коюш керек да. Буюрса, сиз да максатыңызга жетесиз деп ойлойлу. Сиздин максатыңызга жеткениңиз бул жалпы кыргыз элинин демек максаты ишке ашкан болуп эсептелет. Чындыгында өтө чоң салым кошуп келатасыз. Кыргыз спортуна, ошол эле Кыргызстандын мүмкүн идеологиясына деп айтсак болот. Кыргызстандын ушул Кыргызстандын деңгээлин кандайдыр бир деңгээлде кандай десек, рекламалап дегендейчи башка өлкөлөргө. Жана ошондой эле мына урматтуу телекөрүүчүлөр, берүүбүз дээрлик соңуна чыгып калды. Ошондой эле Мирбек Касымов ушул М1 глобал уюмунун Борбор Азиядагы эксклюзивдүү дистрибьютору. Эми алдыдагы пландарың ушул бир эле Кыргызстан эмес, НТ спорттон түз эфирде дайыма М1 глобалды берип келесиз. Андан сырткары ушул Борбор Азиядагы пландарың менен анан эфирде жыйынтыктасакчы. Эми келечектеги максатыбыз биз азыр бир эле Кыргызстан эмес, Казакстан, Өзбекстан, Монголия менен иштешип атабыз. Буюрса жакында Түркмөнстан менен Тажикстан менен аракет кылабыз. Ушу Борбор Азияда М1 глобалды көрсөтүп, рейтинг боюнча жакшы бир көрсөткүчкө жетели деген аракеттерибиз бар. Мүмкүн алдыда дагы Кенжебек агай менен сүйлөшүп, кеңешип, мүмкүн бир промоушн компания уюштуруп М1 глобалды Кыргызстанда ушундай бир башкача стратегияларды түзсөк болот деп ойлойм. Урматтуу мекендештер, спорт сүйүүчүлөрү, ошентип бизге берилген убакытта соңуна келип жетти. Биринчиден алтындай убактыңыздарды бөлүп келгениңиздер үчүн баарыңыздарга ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле бул спорт тайм берүүсү болду. Биз спорт тайм берүүсүндө ушул аралаш мушташ өнөрүндөгү ар кандай учурлардын бардык тармагын камтыганга аракет кылдык. Буюрса, алдыда дагы бул теманы кенен козгогон учурлар болот. Дагы бир жолу демек конокторду эсиңиздерге салып өтөйүн. М1
мүмкін еман келечекте. ВЕФ Global 10 турниринде чемпиондук курду жеңип алган. Бул жерде Мырзабедин Пазылов, ошондой эле Кенже Чекиров агайыбыз, Кыргыз Республикасынын греплинг федерациясынын президенти жана Fighter Cage клубунун негиздөөчүсү жана машыктыруучусу. Ошондой эле мына бул жактан Мирбек Касымов, бул Эмон Global уюмунун Борбор Азиядагы эксклюзив дистрибьютору, жана ошондой эле ВЕФ Гран-при, ВЕФ Гран-при 66 килограммдагы турнирдин, жакында болуп өткөн турнирдин чемпиону Канат Тайсон Келдибеков, жана ошондой эле Байжан Элдияр уулу, бул дагы биздин келечекте Кыргызстандын желеген далай жерде желбирете турган, азыр эле мына бир топ ийгиликтерге жеткен биздин спортчубуз. Кызматыңыздарда болсо, мен Эркин Абдуллаев болдум. Эфир аркылуу жолукканча саламатта туруңуздар.